Быйылкы жылы өлкөбүздөн ажылык сапарга 6110 адам барары күтүлүп жаткан. Тилекке каршы жаңы эрежелерге ылайык Меккеде зыяратта Сауд Аравиянын жарандары гана кыла алат. Сауд Аравия бийлиги коронавирус пандемиясынан улам быйыл Мекке жана Медина шаарларына ажылык сапарга келген чет элдик жарандарды кабыл албай турган болду. Бул туурасында РИА Новости аталган өлкөнүн ажылык жана умра иштери боюнча министрлигинин маалыматына таянуу менен билдирди. Коронавирус кооптуулугунан улам көп адамдын чогулушуна жол берилбейт. Быйылкы ажылыкка чектөө киргизилип, өлкө аймагында жүргөн гана ар улуттагы адамдар катыша алат. Ооруну жуктургандар көп катталып жаткандыктан Меккедеги ыйык каба ташы жайгашкан жер дагы деле жабык турат деп айтылат маалыматта. Сауд Аравиясында 161 000 ашуун адам COVID-19 кабылып, Араб өлкөлөрүнүн ичинен биринчи орунда. Бир нече күндөн бери күнүнө 3000 кем эмес жаңы учур катталууда. Оорунун кесепетинен 1307 адам каза болуп, 105 000 киши айыгып чыкты. Кыргыз-Кытай чек арасындагы Эркештам өткөрүү пункту 25 июндан 28 июнга чейин убактылуу жабылат. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынан кабарлашты. Билдирмеге ылайык, бул күндөрү Кытайда Аждаар кайыктарынын фестивали же Күрүч майрамы белгиленет. Өткөрүү пунктундагы кыймыл 29 июндан баштап жандана тургандыгы айтылды. Эске салсак, аталган пункт апрель айынын ортосунда жүк ташуу үчүн ачылган. Ага чейин Кыргызстан менен Кытайдын чек арасы коронавирус кооптуулугунан улам февраль айынан бери жабык турган. Кыргызстанда 19 000 адам мамлекеттик кызматтарда иштейт. Бул тууралуу улуттук статистика комитети билдирди. Аталган цифраларга коргонууну, коомдук тартипти жана коопсуздукту камсыз кылган органдар киргизилген эмес, себеби ал жашыруун маалымат катары сакталат. Статкомдун маалыматы боюнча 19 000 мамлекеттик кызматкердин 60.8% эркектер, 39.2% аялдар. Анын ичинен саясий кызматтагылар, депутаттар, өкмөттүн мүчөлөрү, аким, облус башчысы жана судья кызматында иштегендердин 75.4% эркектер, 24.6% аялдар. Ал эми административдик кызматта, аппаратта, министрлик, ведомстволорда иштегендердин 60.1% эркек, 39.9% аялдар түзөт. Мамлекеттик кызматкерлердин дээрлик жарымы, 48% Бишкек шаарында эмгектенет. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында 10 000 жакын адам эмгектенет. Алардын 8 000 жакыны мэриянын кызматкерлери. Муниципалдык кызматкерлердин жалпы санынын 1/3 бөлүгүн аялдар түзөт. Айта кетсек, бүгүн өлкөдө мамлекеттик кызматкерлердин кесиптик майрамы белгиленип жатат. Аларды президент Жээнбеков куттуктады.